Бүгүн өзгөчө форматтагы чогулуш болуп атат. Бул мектеп негизинен эле өзү мындай өзгөчө мектеп. И бүгүнкү өтүп жаткан ата эне жолугушуусу дагы прям мындай необычный болуп атат да. Биз жылда эле келебиз, эми балдарыбыздын мындай өткөрүп ийбегенге аракет кылабыз да. Убактыбыз тар болсо дагы, аябай мындай ушул балдарыбыздын собраниясына мындай калтырбай келгенге аракет кылабыз. Сонун, аябай кубанычтамын ушундай мектепке туш болуп, балдарыбыз окуп жатканына, билим алып жатканына. Бул мектепте үч кызым окуйт. Бизге мындай чогулуш аябай жагат, себеби мен ар бир предмет мугалими менен өзүмдүн оюмду кенен айта алам. Алар мага менин баламды кандай окуйт, эмне жетишкендиктери бар, баарын түшүндүрүп берет да. Бул мындай форматтын минус жагын эч жактан көрө элекмин. Келгенде чай, кофеси менен сыйлашып, мектептин тартип тарбиясы боюнча сөз жок, баары сонун. Өтө сонун жагып атат баардыгы. Ар бир мугалимдер менен баарлашып, кеңешип, балабыздын кайсыл жактарын жетишпегендик жагы, тартибин, баардыгын угуп атабыз. Ошо эжекелер менен кантсек дагы балабыз жакшы окуйт, ошону кеңештик. Жакшы, өтө сонун.